Пайгамбар жөө да басат эле. Ушу Көк Жардагы үйдөн бияка чейин бизге 1,5 километр. Эми жөө келиш тозок, кыямат ушака чейин. Көрүңүз, бип бип, дамла, түшүп алың, түшүп алың, бип. Анан такси менен кетип атам, такси уят, астагфирулла, уят, астагфирулла, мен кантип кетем дейт. Анан бир күнү бир отун тартып кетип атат, жана аркасында тележка отун бар, ошого мени салып алды. Болбойт, элдин баары карап калды. Таксир, болбойт. Жете эле алып келип отургузуп койду мени. Астагфирулла, чапан эми бар, башкалар, онун машинеси май, зорго отурам мен, каяк май болуп калат деп. Алып кел, анан бияка түшүр, анан кайра мә, таксыр деди. Мен атайын бул арыктайын деп атам, пайгамбар нон жаман көрөт. Ошого мен мындай кичине бир өзүмө келейин деп атам мен. Эмне, мага сен мүмкүнчүлүк бер, жашаганга болобу, болбойбу жерде өзү? Ушундай. Сиз анда баягындай кийинип алышыңыз керек экен да баягы. Марокконукундай кылыппы? Кийинип алса го. Таанып алгандай кылып да. Кубанадай болуп, билбесин деп. Ошондой кылат окшоп калдымчы. Бирок мага окшогон эч ким жок экен башка. Дароо эле таанып алат да. Э, дамла деп эле көрүп калат, мынтип эле. Каяка барсам билип алатчы.